Мынакей, туугандар, бул ушул биз 2 күндөн бери кыжалат болуп издеп аткан чаткалдык жаш, 18 жаштагы жигит, Садыкулов Өмүрбек Дайырбекович аттуу жаш жигиттин үйү, ошонун атасынын үйү. Мынакей, бул жерде атасы турат, Дайырбек агабыз. А бул жерде, мынакей, түндө бул жигит аман эсен табылды, буюрса. Баарыңыздарга сүйүнчү. Буга чейин 2 күндүн ичинде кандай гана жоромолдор айтылган жок. Республика боюнча баарысы кыжалат болушуп, бир дары сууга акты дешти, бир дары адашып кетиптир дешип, иши кылса, төбө чач тик тургузган варианттар айтылып атты. Бирок тилекке жараша андай болгон жок. Мына, түндө табылып, азыр, мындайча айтканда, жигиттин ата энеси Дайырбек агабыз мынтип элге ыраазылык айтып, кудай өткөрүп атат. Ошон үчүн баардык республиканын калкына айтарыбыз: Чаткалдагы жоголгон жигит аман эсен табылды. Азыр бул тууралуу өзүнүн атасы Дайырбек агабыздан өзүн сурайлы. Салам алейкум, кандайсыздар? Кубанып турасызбы? Бала табылып, аман эсен, кудайдын көзү түз экен, мынакей, аман эсен табылды. Жакшы. Биринчиден, Аллага ыраазылык, туурабы? Экинчиден, баары элге, ушул органдарга, баарысын тик тургузуп издеп аткан баарына ыраазылык, баарына сүйүнчү. Аман эсен табылды, буюрса, баарыбыз артта калды. Ушул тууралуу өзүңүз да айтып койсоңуз, Дайырбек эке. Эл эмне дейбиз, элге рахмат айтып, элге кайрылып. Мен издеп, мен ушинтип аракет кылган үчүн табылды. Сен айткан нерсе бир Алладан, орган немелери, кызматкерлери өтө катуу аракет кылышты. Биздин уулубуз деп эл 4 күн биз менен болду. Мына, төртүнчү күнү, өткөр күнү табылды. Биз келечек эми өтө кубанычтабыз. Рахмат элге, кызматкерлерге, органдар кызматкерлерге. Күндө ушул жерде болдук. Жакшы, буюрса, баарыбыз сүйүнүп атабыз. Бул эми кубанычтын көзү ачы деп ойлойбуз сиздикин. Буюрса, ушул жигиттин алдында үйлөнүү тойлору, башка жакшылыктарына да ушинтип сүйүнчүлөйлү. Буюрса, ушул баланын жакшылыктарын көрүңүздөр. Жубайым экөөбүз ыраазыбыз силерге. Ыраазычылыкты билдирейбиз деп чай берип. Ооба, туура. Ошо айрыкча органдарга үзүлгөн жок жерде. Акимиятка аким келип эме кылды. Эртең санын дагы көбөйтөбүз, мынчага жеткизебиз деп. Күнүнө биринчи күнү 50 адам чыкса, кийинки 100 адам, 150 адам, 160 болуп, күнүнө күнү көбөйүп жардам болуп атты. Ошонун жардамы менен табылды деп ойлойбуз. Аллага ыраазылык, элдерге да, баарына. Өзү сиз айткан райондун акимине дайыма кабар айткан, андан тышкары органдарга, аша бизге кыжаалат болуп аткан республикадык баардык калкына ыраазылык. Ыраазылык билдиребиз. Баланын өмүрү узун болсун, Өмүрбектин. Элге, Кыргызстанга кызмат кыла турган өстүрүшкө дагы аракет кылабыз. Буюрса, бул өтө чоң сыноо. Ушул балабыз кайтарат элге. Буюрса. Мамлекеттин элесине. Буюрса, сөзсүз кабар алып турабыз бул жигиттен, буюрса. Рахмат сизге да. Салам алейкум, туугандар. Мынакей, урматтуу кыргыз калкым, мына, кечээден бери, 2 күндөн бери Чаткал районунан бир жаш жигит жоголду деп республика боюнча баарыбыз кыжалат болуп атканбыз. Мына, кудай буйруп, аман эсен, пешенеси жарак экен ата энесинин, аман эсен табылып, мына, маңдайыбызда отурат. Баарыңыздарга сүйүнч айтабыз. Салам, салам деп кой баарына. Мынакей, Азамат, могул жерде апасы отурат. Мынакей, баарыбыз кубанычыбызда чек жок, туугандар. Буюрса, аман эсен табылды. Өмүрбек атың, э? Сатымкулов Өмүрбек Дайырбекович. Мынакей, туугандар, аман эсен маңдайыбызда отурат. Буюрса, ушул баланын жакшылыктарына, тойлорунда кызмат кылып, сиздерге сүйүнчү айтайлы. Кыжаалат болбоңуздар, туугандар. Мына, маңдайыбызда отурат, туугандар. Мынакей, Өмүрбектин апасы Сапия жеңебиз менен турабыз. Жеңе, сүйүнүчүңүздөрдө чек жок болсо керек, э? Буюрса, мына, Алланын көзү түз экен, аман эсен Өмүрбекти таап алдык. Өзүңүз да бир эки ооз сөз айтып койсоңуз. Мен ушу Өмүрбектин апасымын. Ушу эли журтубузга, кошуна колоңго, тууган урукка, жалпы эле ушу чаткалдык элдерге чоң чоң ыраазычылык билдирем. Ошолордун жардамы менен, ошолордун баягы кол кабыш кылып издегени менен ушу балам. Мына баламды кучактап, кучагыма кызып отурам. Аллахка миң мертебе шүгүр, ошо балам келгенине миң мертебе шүгүр, кубанычтамын. Кудай, кубанычыңыздын чеги жок, кызым. Буюрса, алдыда ушул Өмүрбектен кабар алып турабыз. Ушул окууга өткөн, үйлөнөт, башка чоң кызматтарга барсын. Баардык жакшы иштерине ушинтип күбө болойлу. Республиканын элине айтарыбыз, мына дагы бир жолу база белгилеп коелу: ушу Чаткалда 3-4 күн мурда жоголду, дайынсыз жок деген жигитибиз Сатымкулов Өмүрбек Дайырбекович аман эсен табылды. Мына биз азыр жаңы эле ушу апасынан бул тууралуу уктук. Буюрса, алдыда жалаң гана жакшылыктар болсун. Рахмат сизге. Рахмат силерге дагы, ушинтип келип, бизди жана кылып, көзөмөлдөп, кабар алып турганыңарга чоң рахмат. Баарыңарга ыраазычылык билдирем. Рахмат.